Ак элечек кийген апаларыбыз ар дайым аман болсун, алардын жүрөгү таза, эненин тилеги бардык тилектен өйдө турат дейт. Көрүп койсом көөнүм ток, энемден өткөн меккем жок дейт. Энелер бар болсун, анын ичинде апакай элечек кийип алып, кыргыздын улуттук кийимин кийип алып, көчө аралай баскан апаларга таазим этебиз. Таазим этүүгө биздин апаларыбыз дагы ак элечегин кийип студиябызга кирип келип калышты. Дал ушул жүрүштөн соң. Ооба, дал ушул ак элечек жумалыгы туурасында сүйлөшөбүз. Ак элечек жумалыгынын автору Айжан Акылбекова жана ушул долбоордун катышуучулары Гүлпөт Чакиева жана Гүлкайыр Карабалаева эже апалар. Саабастар, келиңиздер. Кош келипсиздер. Саабастар. Келиңиздер. Ак элечек башыңан түшпөсүн деген кыргыздын сөзү бар. Бул дагы бекеринен айтылбаса керек. Анан сиздин демилгениңиз менен 4 жыл аралыгы дал ушул жүрүш. Мен да бир жүрүшүнө катышкан элем, алгачкы жүрүштөрүнөн. Быйылкы жүрүштүн өзгөчөлүктөрү кандай болуп атат? Саламатсыздарбы? Биринчиден ыраазычылык билдирем сиздердин чакырып маалыматты колдоо берип атканыңыздар үчүн. Быйылкынын өзгөчөлүгү жашы өткөн апалар абдан көп катышты. Анан биз ошого аябай көңүлүбүз тоюп, сүйүнүп, анткени баягы апалардын кийип жүргөнү өзгөчө көрк берет экен, анан өзгөчө бир олуттуулук берет экен бул нерсеге. Өзгөчөлүк ошол болду. Анан мурунку биздин 4 жылдан берки долбоорлорго катышып жүргөн айымдар катышкан үчүн долбоорду алып жүрүүбүз алда канча жеңил болуп атат. Гүлкайыр эжени апаны алдыңкы саптан көрүп жүрүштү, абдан кубанып сүйүндүк. Өзгөчө баягы толкундоо пайда болду, анткени баягы маңкайып деп айтып коет кыргызда. Маңкайып алдыда келатканы Сабира Күмүшалиева апанын бир спектакльде айтканы бар. Маңкайып алдыда турдум, оң жагымда 10 кыз, сол жагымда 10 кыз деп жансыңда эң сонун жарашты. Таасирлер кандай болду? Кубанычтар ошо көз ирмемдер менен бөлүшсөңүз. Элечекти кийгендеги кубаныч бул аял затынын бир жүрөгүнө толгон кандай десем, мээримин, жүрөгүнө толгон мээримин жүзүнө алып чыгып турат да, жүзүнө алып чыгып турат. Ушул элечекти мен көчмөндөр оюнуна көрүүчү болуп барып жүрдүк. Ошол кезде эле улуттук кийимди кийели деп мен кайненем белек кылган бир кийим элечек кийип жүрдүм да. Анан кийин ушул Айжанда элечек оройт экен деп угуп, Айжандан оротуп алып 17-жылдан бери тойлордо, жакшылыктарда өзүм кийгим келген күндөрү ушундай кийем. Анан кечегинки жүрүштө мен бул сыймык, эненин сыймыгы, бийиктиги абдан өзүмдү элечек кийгенде бир бактылуу, бакыттын баарын ичине камтып, анан элге бир нурун чачып турган адамдай сезем да. Сиздин сезимдерчи, Гүлпөт эже? Менин сезимдерим ошо баягы элечекти кийгенде эң биринчи эле сезим өзүңдүн кыргыз экениңе ушунчалык сыймыктанат экенсиң. Экинчиден баягы аял затынын бир өзүнчө бир назик, бир мээримдүү сезимдерин ойготот экен, анан өзүңдү ханышадай сезет экенсиң. Ошол сезим аябай жакты. Дароо келбет түзөлүп, көктү карап дегендей. Деги эле ушул элечек ороодогу бир канча ыкмалар бар эмеспи? Ал тарыхы сиздердин жүрүштө дагы өзүнчө бир окуя болуп камтылып, өзүнчө бир концепция болуп жазылып атса керек. Мисалы, Талас жергесинде өзүнчө башкача болот. Алай жергеси ошол жагына кайрылып өтсөңүз. Мен ушул долбоордун башталышында Асель Калканова элечекчи айымыбыз бар эмеспи? Көп ондогон жылдар бою элечектин тарыхын изилдеп жүргөн. Ошол эжекебизге барып атайлап интервью алып келип, анан баракчама жайгаштырып койдум. Эмнеге дегенде, ар бир кесиптин кесипкөй адамын сыйлашыбыз керек, анан алдыга чыгарышыбыз керек деп эсептейм. Ошол Асель эже элечектердин бөлүнүшү боюнча туура маалымат берди. Анан ушул элечек жумалыгы аяктагы чакты Асель эжекебизге элечектин тарыхында оролушу боюнча оротуп көрүп, дагы бир маалымат беребиз. Биздин орогон элечектерибиз ола. Элечектин өзөгүн сактап, элечек картондон болбош керек, оролуш керек деген өзөгүн сактап атабыз. Ушул элечектер 15 метр кездемеден оролду. Индиядан келген жакшы кездемелерден бири. Анан бул бир урууга же болбосо бир жанагыдай Таласка же башка бир аймактарга багытталган элечек эмес, жөн гана жок дегенде ушул бир үлгүдөгү классикалык үлгүдөгү. Демек, бир үлгүдөгү элечектер экен, элечектерди ородук жүрүштөгү. Анан тарыхын ушул Асель Калканова эжеден көбүрөөк маалымат алсак болот деп ойлойм. Сиздердин маалыматыңыздар боюнча сиздин элечек демек бул бир үлгүдөгү болгондо
Биз эч бир жердикин алган жокпуз, түндүк түштүк деп. Элечектер негизи илеки, келек, анан элечек деп ушу биздикиндей болуп бөлүнөт. Ошондо биз түндүккө ылайыкташкан эле бир элечектин үлгүсүн алдык дагы, ошону баягы картон болуп кетпесин, элечектин ороо адебин сактап калалы, кептакыянын үстүнө оролсун, куйругу болсун, жыгылуусу, кыргагы деген нерселерди элге жок дегенде ушул нерсени сактап калууда бир салымыбызды кошолу деп жатабыз. Быйылкы катышуучулар же катышам дегендердин саны да арбын болсо керек, Аябай көп адамдар жазды, менимче 200дөй деди. Анан биз баягы алып жүрүү процесси кыйын болот экен, баардыгыңыздар билесиздер. Ар бир айым менен жолугуп, пикирин угуп, ар бирөөнүн чуркап барып элечегин эге алгычын түздөп деген. Ошон үчүн өзүмдүн күчүмдү салмактап көрүп, 30 эле аялга алым жетет экен деп 30 эле апаларды, эжелерди кабыл алдык. Жүрүштүн таризи кандай болду? Дароо элечектердин өздөрү орогонго сиз айткандай былтыркы катышкандар ороп калышты да? Жок, кайдан. Былтыркы катышкандардан бир эле Гүлмира деген эжекебиз бар. Ошол эже орогонду үйрөнүп алды дагы. Бир ушул нерсени айта кетейинчи. Гүлмира деген эжекебиз орогонду үйрөнүп алып, өзүнүн каражатына кездемелерди сатып алып, элечекти ороп, айылына бекер таратып жүрөт. Ушул долбоорду колдоого алып кеткен мыкты эжекелердин бири ушул болду. Гүлкайыр эже менен Гүлмира эже биринчи элечек жумалыгы башталганда мындай үймө-үй офистерди кыдырып, мени президенттикке үгүттөгөндөй эле. Айжан Акылбекова деген элечек кийгизип, аны эжелерди чакырып айтып атпаймынбы, эжелер уялып атам. Антпеңиздерчи десем, антебиз дейт. Билсин ушул маалыматты деп, ошон кээ бирөө сиз айткандай интернеттен, кээ бирөө телевизордон маалымат алат, а кээ бирөө кошунасын жакшыраак угат да. Ооба, туура айтасыз. Биздин телекөрүүчүлөрдөн суроо түшүп атыптыр, студияга эжелер, апалар бир басса көрөт элек депчи. Байланышканчы айтып атышат. Ооба, балким көчөдөн көрө албай калышкандар сөзсүз биздин студиябыздан көрсө болот. Жарайт. Анда сахнага чыгып басып коюңуздарды суранып атат. Эжелер ушу жашка келгенде подиумга бастыралы. Келиңиз эже. Жарайт, мен байланышка басалы. Келиңиз. Эжелердин чачпактары бар экен, басып коюшсун. Жарайт. Бул элечекти кийип алып басып жүргөн өзүнчө сыймык да. Эженин чачпагына көңүл буруп койсок болот, өзүнүн чачынын учунда чачпак да калтырат, булдары бир салмакты берип турат экен да. Асанканы кармап мындай бир сөйлөп берип, айымдарга. Белдемчи да сонун. Айжан, мына ушул элечек менен эле иш токтобосо керек деп ойлоп турам да. Сиздин бир идеяларыңыз толкуп турса керек. Этникалык тараптан белдемчи деген турат, чыптама деген турат. Маржан шурлар турат, айтор кайсы жагын, кыргыздын асылдарынын кайсы жагын оюп жетише алат экен. Ошону билесизби, айтпай турайынчы, бул жакшы иштерди адам баласы кызганат экен. Моуну жасай коеюнчу, бузулуп кетпесин. Моуну жасай коеюнчу, айтып жиберсем, бизде мындай болот да, идеяны айтсаң, аны чала бола түшүнүп алып эле эттеп септештире ийген учурлар болуп калат. Ошон үчүн колубуздан келишинче бышырыш керекпи? Жакшыраак бышырып, анан элдер элечекти сүйүп калгандай кылып, сүйдүргүдөй кылып бир нерсе жасаса. Аягына чыгарыш керек дейсизби? Чыгарып туруп анан кийин адамдар кийип калып, сүйүп калгандай бир долбоорлорду Кудай буйруса деп турабыз. Ошондой эле сиздердин кайсы жыл экени эсимде жок. Кызыл Аянтта басканыңыздар өзгөчө бир чет өлкөлүктөрдү таң калтырып, өзгөчө бир башка бир планетадан келгендей, ажайып бир перилер келгендей кабыл алышкан да. Билесизби, ошол жөнүндө дайыма ушул нерсени сыймыктануу менен айтып келем. Москва шаарында флешмоб кылган элек. Элечек менен жөн эле көчөлөрдө кетип баратсак, орус улутундагы кетип бараткан ата эне кичинекей балдарына булар кыргыздар, булардын улуттук кийими деп айтып баратканы мага өзгөчө сезим калтырган. Бул бир. Экинчиден, ошол флешмобко катышкан кыздарыбыз ошол жерде мигрант болуп жүргөн кыздар эле. Анан элечекти бир кыз чечип атып, мен эртең эле кайра баягыдай сый урматы жок эле бир мигрант болом да деп көзүнө жаш алган эле да. Бүгүнкү элечек менен жүргөндөгүдөй сый урматты мен Москвадан көрө эле келем деген. Ошол бул эмне деген сөз? Бул ар ким өзүнүн маданиятын сыйласа, сүйсө, башка элдин сый урматына ээ болот деген сөз го дейм менимче. Апалар канчанчы ирет катышып атат? Мен 3-чү ирет катышып атам быйыл. Ошо рекламадан көрүп, Айжан Акылбекова элечек жумалыгын өткөрүп атыптыр дегенде, башка нерсе менен өзүбүздүн улутубузга салым кошолбосок дагы, ушул ак элечегибизди кийип алып өзүбүз бир рахатка батып, элге да бир жагымдуу нерсе тартуулайлы дейбиз да.
Анан кыздар айтып атышат, кээ бирөөлөр көрүп абдан таң калып атат деп. Мени эми чөрөмдөгүлөр бизге көнүмүш эле адат болуп калды. Мен дагы азыр айтып кетким келет. Биз азыр жумушта эл аралык дүйнөлүк долбоор жүрүп атат. Ошол жерде мен ушул улуттук кийим менен жүрүп атам. Башка улуттун элдери абдан кызыгышып, биз да ушундай кийгибиз келет. Кандай сонун, кандай кооз, кандай көрктүү деп элечекке кызыгышып, чачпактарга кызыгышып, деги эле биздин улуттук кийимибизге кызыгып атышат. Анан мен ал жерге жумушума барып долбоордо жүргөндө кайра элечекти биринчи жолу кийип, биринчи жолу Айжандын долбооруна катышкандай сыймыктанам. Ушундай сонун күндөр өтүп атат. Чын-чынына келгенде баягы эл арасында элечекти азыр кийүү баягы тоскоолдуктарды жаратат, оор болушу мүмкүн деген сөздөр айтылат да сөздөрдө. Мына Гүлмира эже сизден сурайлы, Гүлпет эже сизден сурайлы, канчалык деңгээлде элечек ыңгайлуу же ыңгайсыз? Өзүңүз кийип көргөн киши катары айтып бересизчи. Мен быйыл биринчи жолу катышып атам. Албетте менде да бир аз коркуу сезимдери болгон. Эми кие албай, өзүмдү жаман сезсемчи деген бир кандайдыр бир коркуу сезимдер болгон, бирок мен күткөндөй болгон жок. Абдан жеңил экен, абдан ыңгайлуу экен. Мен мынчалык ыңгайлуу болот деп элестеткен эмесмин. Анан баягы кийбеген кишиге чын эле ыңгайсыз көрүнөт экен. Анткени мен өзүмдүн тааныштарым, туугандарым мен үйүнө барган сайын чечсең кармап көрөлү деп оордугун көрүп анан ынанып атышат, жеңил экенине. Жеңил. Биз сүрөттөрдү да көрүп атабыз. Комментарий берип турсаңыз Айжан. Көзүм алыс. Биздин кесиптешибиз Айжамал экен. Айжамал Каразактагы биздин ар дайымкы катышуучубуз элечек жумалыгына. Анан Айжамалды амбассадор деп алышыптыр элечек жумалыгынан. Анан бул кыз дагы окумуштуу жоопкерчилик менен элечекке болгон сүйүүсүн даңазалап турат ушул ар дайым элечек жумалыгына катышууда. Дагы бир айта кетчү нерсе, ушул элечек жумалыгынын 4-жылдыгында байкадык, коомдогу көз караш кадыресе болуп калыптыр. Кадимки эле костюм менен, жоолук менен, чачың менен жүргөндөй эле мурда мындай токтоп артистсиңби, филармонияданбы десе, азыр кадимкидей эле көрүнүш. Кечээ бир базарга кире калсам, орус улутундагы апа эки досу менен отуруптур да анан: "Ай, откуда ты такая красивая идёшь?" дейт да анан. "Это наш национальный головной убор", деп эле баягы Акылбек баягысына салса эле: "Да знаю я, что это ваш национальный головной убор. Ты чё так легко одета?" дейт да. Ошон үчүн бул нерсе мен үчүн абдан сыймык болду. Эмнеге дегенде биз ушуга келели дедик эле. Кадыресе бир көрүнүшкө айланса. Күндө кийбесек дагы, жуманын 2 күнү кийсек дагы, жуманын 3 күнү кийсек дагы, коомчулук биздин балдарыбыз элечек кадимки эле көрүнүш деп кабыл алып калса деп ойлойбуз. Гүлкайыр апа, мен жумушка кийип барып атам дейт. Айжан эже, сиз өзүңүз канчалык деңгээлде кийесиз? Бир жумада 2 жолу кийгенге үлгүрөсүзбү? Деги эле өзүңүз күнүмдүк турмушуңузда конокко барганда, театрга барганда, базарга барганда? Мен кээде мындай да, илхомум келгенде жумалап деле кийип алышым мүмкүн. Илхомум келбесе жумалап жоолук менен жүрүп алам да. Анан бир жолу бир кызык окуя болгон. Элечекти көп кийип жүргөнүмө байланыштуу. Адамдар көнгөндө анан парковкага машинамды токтотуп атсам, машинаң чүрчү дейт да, парковканы токтоткон экен. Байке эмне болду десем, элечек кана дейт да. Анан бүгүн настроением жок, жоолук салынып алдым деп күлүп калам да. Ошон үчүн бул адамдын маанайына жараша. Мисалы, сиз көйнөк тандайсыз да, бүгүн акты кийейин, кызылды кийейин деген сыяктуу эле элечек гардеробто ушинтип туруп калса дейм. Бүгүн элечек кийейинчи деп эле жөн эле. Жумалыкка Айжанга тиешеси жок эле күндөрү ар бир айым коюп койсо, гардеробу элечек адаптация болсо, анан каалаган күнү маанайы келген күнү кийип кое берсе. Айым катары дагы бир суроом болуп атат. Нурдөөлөт мырзага караганда менин суроолорум да көп окшойт да. Жоолук салынган келин катары жайында канчалык деңгээлде практикалуу элечек же кышкысынбы, сезонго кандай? Жайында кийесизби? Жайкысын ысык өткөрбөйт. Айрымдар мынтип ойлошот, жайкысын кийип алсак тердейбиз деп. Мен былтыр Көл куласына барганда эми Айжандын ар бир долбооруна катышып, элечек өзүм бирде оротуп, гардеробто 4 элечек. Кайсыл күнү кайсыл жака баратканда кайсыны кийгим келсе ошону кийип барам да. Анан ошо кудагыйларым да бул элечек эмне экенин көрүп бир сезсин деп элечектеримди атайын салып алып көлгө алып барып кийгизип көрсөм, ай, бул ысытпайт турбайбы, тердетпейт турбайбы дешип, быйыл мына долбоорго бир кудагыйым катышып атат, Гүлшайыр кудагыйым. Мына
муну алыстан көрүп эле мынтип баягы жүрөксүп коркуп атышпайбы? Анткени кайсы бир мезгилде үзгүлтүк болуп калды да биз кийбейчи. Муну коркпой эле кие бериш керек. Кийгенде күнүгө жана жолукту деле түрлөп байлап салынып атпайсыңарбы? Ошондой эле. Тыкыйтып жаңыдан кийгенде эки алгычтарыбыз биздики эле туура эмес болчу. Азыр болсо тыкыйтып күнүмдүк жолук салынгандай салынып алып койгоңор. Алып чыгып кетербиз. Сүйлөшүп атканда ошо элечек кийгендеги таасирлерибизди айтып атабыз да. Бирок сиз айткандай баягы үзгүлтүккө учурган тарых учурунда, тарыхта биздин апаларыбыз, чоң энелерибиз элечегин чечкенде кандай болушту болду экен, элечекти чечип жөнөкөй жолук салынганда өзүнчө бир ал учурда да бир башкача сезимдер болсо керек. Эми биз аны айтып бере албайбыз да. Ооба. Алдыдагы пландар тууралуу кичине сыр болсун дедиңиздер. Бирок 30 эле айымга жетиштинде мүмкүн мастер-класстар менен элечек орогонду үйрөнгөндөргө. Орогонду үйрөтүү боюнча мен эми ал жагына кийлигише албайм деп ойлойм. Аны тарыхты билген, изилдеп жүргөн адам катары бул Асель эженин иши го дейм. Мен баягы менин багытым Айда эже дагы иштейт. Айда эже, Асель эже ушул эжекелердин иши го деп ойлойм аны. Ар дайым бар болуңуздар, ак элечек апалар, асылзада айымдар бар болсун. Элечекти даңазалаган сиздерге өзгөчө таазим. Рахмат. Сиздерге да рахмат. Ийгилик каалайбыз. Ийгилик. Элибизде элечекти сүйгөн кыргыз айымдар көп болсун, кийишсин, жаркырап өзүбүздүн жарык кийимибизди кийип рахат алышсын. Сиздердин сезимиңиздер жугуштуу болсун. Рахмат. Биздин эфир аркылуу дагы бир канча айым таасирленди болуш керек.